баардыгыбыздан ошол вопрос болгондо биринчи киргенибизде баардыгыбыз кымбат дегенбиз. Азыр ушул жерде отургандар биринчи киргенибизде бизнеске кымбат го деп көп айтат. А бирок кымбат дегенди с точки зрения продукцияны аптекадан барып же болбосо дарыланам десек действительно кымбат. Башка компаниялардан кымбат. Анан эми эле 500 сом, 1000 сом, 3000 сомдук продукциялар да бар. Бирок алардын составында ассортимент көп, бирок алар акчаны бал менен эсептеп берет да. Акчага акча эсептебейт. А бизде Merikes'te акчага акча эсептейт. Ошон үчүн бизде болгону эле 10 продукция бар. Ошол 10 продукциядан бизге бир эле жолу продукция алганыбызга бизге ушунча доход берип атат. Туурабы? Биринчи очередде ден соолугубузду чыңдап атабыз. Экинчиден 6 вид доход алып атабыз. 5 вид доход да, депозитти кошуп койгондо 5 вид доход и плюс кайра продукция албай атабыз. Бир эле жолу акча салып атабыз. Бир эле жолу салган акчабызга бизге на всю жизнь, даже наследственно кала турган бул бизнес франшиза, бизнес системаны бизге колубузга жөн эле берип коет ма деп. Анан экинчиден биз бул жерге келгенде бизден эч кимден диплом суралбайт, профессия суралбайт, эч нерсе сурабайт, только желание эле керек да. Бул жерде өзүнүн окуусу бар. Ошон үчүн азыр кымбат дегендерге мен сразу эле айтам. Для бизнеса бул бекер эле. Потому что 10 000 сом менен аз эч жерде бизге өмүр бою акча төлөп бизнес системаны бербейт да. Башка компанияларга салыштырганда каталог жабыш керек, активизация кылыш керек, товар сатыш керек, канча нерселери бар да. Бизде болгону бир эле жолу алып туруп, подтверждениялары бар. Мен иштеп киргенден кийин продукцияны сат десем, мен до сих пор сатпайм. Сатканга продукция жок да. Только бул жерден келип алыш керек. Может быть, өзүм ичип аткан ичинен 10 штук, штучный болсо 10 штук, 20 штук же 100 штук спирулина сатышым мүмкүн, а так уже сатууга продукция жок да. Өзүбүздөн ашпайт экен. А башында мен келгенде ушинтип айтканда өзүңөн ашпайт десе, биз чындыгында самалды алып туруп мен тез сатып өргөнгө, даже өткөрүп өргөнгө, бир нерсе бартыр кылып өргөн да убагым болду да. Кийин кайрадан самал издедим да. Азыр уже самал десе эч кимге бербейм. Нет деп өзүм үйүмдө турат. А только бул жактан алган, пожалуйста, бизнес система, сонун бизнес. Анан экинчиден бизге баардыгы эле келе бербейт. Салонго бирөө керек, нан жапкан бирөө керек, повар бирөө керек. Ошон үчүн өзүбүзгө окшогон единомышленниктер керек да, бизге подобный өзүбүзгө окшогондор керек, изденгендер. Например, мен азыр бир туугандарым эч кайсы сетке товарын алып, буну кой десе, сага үй керекпи дейт. Пожалуйста, 5 жылда ушу жерден үйгө подарка алсам, жакшы да. Подаркага. Ошо 10 000 сом салып койсо. 10 000 сом салып, бүттү дагы өзүңө продукцияңды ичип алып, дагы сага 5 жыл ичинде накопительный отуруп деле үй алсаң жакшы да, элдер ипотекага 30 жылга алып атпайбы? Кооперативге барып тыгылып, акчаларын салып атышат, туурабы? Бизге просто өзүбүзгө окшогон единомышленниктер 2 жыл, 5 жылдын ичинде үй, машина, анаке возможностун бардыгы болгону 10 000 сом менен возможность берип атат да. Просто ошону биз элге ушуну жеткиришибиз керек да, туура жеткиришибиз керек. А продажадан ден соолук десем, менмин деген мощный клиникалар бар. Продажа ден соолук десе, Айдар ака мен өзүм эле айыптырып коем деп келген, биринчи келгенде деле туурабы, Айдар аке продукциясы жок деле айыптырып жүргөн чындыгында. А бул продукция действительно рынокто жок да. Японский фармакология рынокто жок. Толтура компаниянын продукциясы бар, бардыгы бар. Издесең ден соолугуң любой жактан тапсаң болот. Но бирок бул жерде бизнеске 10 000 сом бул вообще подарка да. Бекер да, мындайча айтканда. Ошон үчүн келиңиздер, баардыгыбызды жалбап да, ушунча неме кече мен сүйлөп көп нерсени обсуждать этип отуруп, сетевик болом деп келгенден кийин, команда түзүп ушул жерден акча табам дегенден кийин, биздин миссиябыз адамдарды жакшы көрүшүбүз керек экен. Азыр врачтар только ковид жеткенге ант беришет, а биз болсо любой көчөдөгү адамды биз өзүбүзгө тартып, бул жерден успехке чакырышыбыз керек экен да. Сиздер, мен деле биринчи келген күнүм эстейм, сиздерге окшоп отуруп алып, продукцияңызды айтпамага, мен мага бизнес керек деген деп деле баштаганмын да. Азыр уже продукцияны действительно жакшы көрөм да. Ошон үчүн баардыгыбызда чувство болуп, ошол нерседен өтүп, кийин уже уверенность күчөгөндө вера компанияга, продукцияга, элдерге чындап жакшы жардам беришибиз керек дегенде уже биздин доходубуз само собой өзү өсүп кетет экен да. Ошо айта турганым. Келиңиздер ушу системаны быштай
эле действительно жалалып аттан көптөгөн адамдарга ушул мүмкүнчүлүктү айырмасын түшүндүрүп ийгиликке жеткире элек.